Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жаңы жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, сиздер көрүп турган бул Москва шаарындагы Москва Сити шаарчасы. Ушул жакта могу сиздер көрүп турган Новотель сыяктуу Москванын ичиндеги чоң чоң 5-6 мейманкана, гостиницаларга кыргыздын жарандарын жумушка алабыз. Бул болсо повар, кондитер, горничная, хаускипинг, техничка жумуштарына алабыз. Алардын айлыктары 6 күн иштеп, бир күн эс алганда же 5 күн иштеп, 2 күн эс алганда 55 000, 60 000ди түзөт. Тамак ашы бесплатно, тамак ашы бекер, униформасы бекер, таза, жеңил желпи жумуштар. Андыктан, урматтуу айымдар, мырзалар, «Жакшы иштер бар» долбооруна дагы да болсо катталып, Ютубтан лайктарды басып, коңгуроону кагып, анан кийин бизди колдоп туруңуздар. Канчалык кыргыз эли биригип, ынтымактуу болсок, иштерибиз оңуна чыгат. Андыктан «Жакшы иштер бар» Ислам Калдаевдин жаңы долбооруна лайктарды басып, коңгуроону кагып, катталыңыздар. Биздин номерлер.